Кыргызстан Паралимпиададан алгачкы медалин ала алабы? Ири мелдеште өлкө намысын кимдер коргойт? Паралимпиадада кайсы спортчулар фаворит? Бул жана башка суроолорго Медиа Хабтын Олимп анализ берүүсүндө жооп издейбиз. Аты жөнүм Жамбулат Жумабеков. Кыргызстан дагы төрт спортчусун Парижге узатты. Узатуу аземде Министрлер кабинетинин төрага орун басары Эдил Байсалов спортчуларды лицензия алышы менен куттуктап, алардын жетишкендиктери менен ар дайым сыймыктанаарын билдирди. Ошондой эле алдыдагы ири мелдешке ийгилик каалап, мамлекеттик тууну курама команданын капитаны Мамат Ибраим Сурановго тапшырды. Паралимпиада оюндары — ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген спортчулар арасында өтүүчү эл аралык беделдүү мелдеш. Ал 4 жылда бир, жайкы олимпиаданы улай өткөрүлөт. Алгачкы оюндар 1960-жылы Түштүк Кореянын борбору Сеулда башталган. Бул жолу 28-августтан 8-сентябрга чейин Франциянын борбору Парижде өтөт. Анда Кыргызстандын намысын төрт спортчу коргойт. Аларды тааныштыра кетсек: Гүлназ Жүзбаева пара жеңил атлетикадан намыс талашат. Ал быйыл июнь айында Швейцарияда өткөн мелдеште 1500 метр аралыкты 6 мүнөт 18 секундта чуркап өтүп, алгачкы лицензияны жеңип келген. 40 жаштагы спортчу 2020-жылы BBC түзгөн 100 айымдын тизмесине кирген. Айтунук Жоомарт кызы пара триатлондон мелдешке катышат. Ал спорттун бул түрүнөн паралимпиадага жеткен алгачкы кыргызстандык атлет. Айтунук 2022-жылы Өзбекстанда жана быйыл июнь айында Филиппинде өткөн Азия биринчиликтеринде алтын медалга ээ болгон. Мамат Ибраим Суранов паралимпиадада улуттук курама команда үчүн капитандык милдет аткарып, пара дзюдо боюнча мелдештерде күчүн сынайт. Ал эми Миргүл Болоталиева пара пауэрлифтинг, башкача айтканда, штанга көтөрүүдөн жарышка чыгат. Жогоруда белгилегендей, бул жолу паралимпиадага тарыхта алгачкы жолу төрт спортчу баратат. Кыргызстан 1996-жылдан бери паралимпиадага катышып келгени менен азырынча медалга ээ боло элек. Парижде 22 спорт түрүнөн 549 медаль топтому ойнотулат. Андыктан спортчулар өлкөнүн куржунуна алгачкы медалды алып келет дегенде, көрөрмандардын үмүтү да, ишеничи да чоң. Паралимпиада оюндарында жылдызы жанып, спорт дүйнөсүндө атагы чыккан спортчулар абдан көп. Алардын бири — америкалык көзү азиз суучул Триша Зорн. Учурда 60 жашка келген спортчу айым 1980-жылдан 2004-жылга чейин жети жолу паралимпиадага катышып, 55 медаль утуп алган. Анын 41 алтын, тогузу күмүш жана бешөө коло. Ал ошондой эле тогуз дүйнөлүк рекорддун ээси. Дагы бир белгилүү паралимпиада жылдызы — Беатрис Хесс. Ал франциялык суучул айым. Кичинекейинен ДЦП менен жабыркап, кийин спорт менен активдүү алектене баштаган. Беатрис Хесс 20 жылдык спорттук карьерасында беш паралимпиадага катышып, 25 медалга ээ болгон. 2000-жылы Сиднейдеги мелдеште тогуз дүйнөлүк рекордду жаңыртканы менен көрөрмандардын эсинде калган. Орусиялык көзү азиз жөөгүлүк Римма Баталова дагы карьерасында 13 жолу паралимпиада чемпиону болуп, 18 жолу дүйнөлүк рекордду жаңылаган. Ал дагы учурда 60 жашта. Римма Баталова медиага берген маектеринде: «Мен стереотиптерди талкалаганга көнүп калдым. Баардыгын өзүм үчүн гана жасайм. Мен дагы башкалар сыяктуу мыкты экенимди далилдеш үчүн кылам», — деп айтып келет. Ооба, бул спортчулар күжүрмөн аракети менен нечендеген жеңиштерди багынтып, мүмкүнчүлүктөр чектелбейт деп көптөрдү шыктандырып келишет. А биз алдыда боло турган паралимпиада мелдештерин чыдамсыздана күтөбүз. Анда намыс талашчу спортчуларыбызды ар бир беттешин көрүп, колдоп, байгелүү кайтат деген бекем ишенимде турабыз. Сиз Медиа Хабтын Олимп анализин көрдүңүз. Аты жөнүм Жамбулат Жумабеков. Каналга катталыңыз, комментарий жазыңыз, лайкты да аябаңыз.